кутман күн силер эр жетип чоңдордон өз алдынча жеке жашооңорду түзө турган учур келет бирок бул жолдо сизди тузагына оңой илип ден соолугуңузга зыян келтире турган адаттар бар алар сиз көздөгөн көз карансыз жашоонун сапатын сөзсүз түрдө начарлатат сиз болжолдогондой бүгүн биз бойго жетүүнүн эки жалган белгиси тамеки тартуу жана ичимдик ичүү адаттары жөнүндө сөз кылабыз өспүрүм куракта өз алдынчалуулук укугуңузду коргоо кыйынга турушу мүмкүн анткени ата энелер көп учурда өзүңүз үчүн чечим чыгарууга жетиле элексиң дешип муну же тигини жасасаң али эрте деп ойлошот ал эми достор же тааныштар кыйындай жана чоңдордой болуп көрүнөт алар кечелерде тамеки чегишет жана ичимдик ичишет айрымдары баңги чөптөрүн чегишип андан да олуттуу нерселерди тартып көрүшөт алар эмне кылууну өзүлөрү чечкендей ойлошот алар өз алдынча жана көз қалаған каалаган нерсесин кыла алабыз деп ойлойт бирок бул туурабы келгиле аны талдап түшүнүүгө аракет кылалы тамеки чегүү олуттуу ооруларга алып келери эчактан белгилүү анда эмнеге адамдар тамек чегишет кимдир бирөө компания үчүн тамекітар тарта баштайт анткени башкалар аны кылат башкалар кызыгуусунан же нааразычылыгынан улам чексе айрымдар чоң кишилердей көрүнгүсү келет жана тамеки чегүү аларды кыйын көрсөтөт деп ишенишет ал эми кимдир бирөө сүйүктүү сериалдарынын тасмаларынын каармандарын кээде чыныгы досторун туурашат адамдар тамеки тартуу менен эс алып стресстен арылууга жардам берет же тескерисинче маанилүү иштин алдында ой топтоого жардам берет деп ойлошот көңүл көтөрүү эс алуу психикалык стресстен арылуу жана белгилүү бир окуяны белгилөө алкоголдук ичимдиктерди да адамдар ушундай эле себептерден улам ичишет ичкиликке жана тамекиге кантип берилип кетишкенин өздөрү да байкабай калышат ичкилик үчүн өзгөчө учурлар көбөйүп тамеки чегүүнү көбүрөөк каалап башташат мындан тышкары илимпоздор адам спирт ичимдиктерин ичкенде ал көбүрөөк тамеки тартууну кааларын байкашкан келгиле ушул тууралуу видео роликке назар салалы достор менен чогуу отурганда жакында эле чегүүнү толугу менен таштаган досторуңдун бири пиво ичип жатканда эмне үчүн болбосун дегенсип капысынан тамеки сурап чегип отурган учурлар болот адам ичип жатканда тамеки чеккиси келгендиги белгилүү көрсө буга илимий түшүндүрмө бар экен алгач этанол менен никотин өз өзүнчө бизге кандай таасир берерин талдап алалы пасленовдордун үй бүлөсүнөн болгон тамеки өсүмдүгү ооба ооба тамеки картошка фринин алыскы туугандарынан курт кумурскалардан сактануу үчүн никотин иштеп чыгарат көпөлөк курту тамекинин бир бөлүгүн жеп алган соң анын нерв системасы акылынан ажырай баштайт никотин биздин денебиздин ар бир кыймыл аракетинде бөлүнүп чыгуучу зат ацетилхолин сыяктуу эле таасир берет бирок никотин көпөлөк куртунун булчуң клеткаларын абдан сергиткендиктен курт да карышууну жаратат никотин адамдарга бир аз башкача таасир берет карышуунун ордуна сыйлоо системасын жөнөтөт башкача айтканда адам өзүн бактылуу сезип ыкыласын коет мезгилдин өтүшү менен организм никотиндин алып жаткан өлчөмүнө көнүп өзүн мурдагыдай жакшы сезбей калат никотинге таасир этүүчү рецепторлор көбөйүп алар барган сайын дагы көбүрөөк никотинди талап кыла баштайт мына ушинтип биз барып турган чеккичтерге айланабыз тамеги чегүү инфарктка инсультка ичегилердин рагына хроникалык бронхитке жана астмага алып келери белгилүү ошондой эле чегүүнүн кесепетинен ооздон жагымсыз жыттар чыгып тиштер саргайып терилер бозорот алкоголдук ичимдиктеринин бардыгынын курамында болгон этанол мээге таптакыр башкача таасир этет ооба ал дагы сыйлоо системасын активдештирет жана дофаминди иштеп чыгарууга мүмкүнчүлүк түзөт дофамин көңүл ачууну жана кубанычтын гормону болуп биздеги эйфория сезимин жаратат бирок бұл башында гана ченеминин өсүшү менен этанол мээнин башка рецепторлоруна гамма аминомай кислотасынын рецепторлоруна таасир этип мээ ишмердүүлүгүнүн ылдамдыгынын азайышына алып келет жыйынтыгында бетибизди салатка матыруу менен уктап калабыз көрсө биз ичип алганда чеккибиз келип калганы мына ушундан туура этанол гамма амино май кислотасынын рецепторлору менен байланышкандан кийин аларды ушул кислотага андан да сезимтал кылып ал эми биздин уйкубуз келип мээбиз акырын иштей баштайт никотин болсо ацетил холиндин рецепторлорун активдештирүү менен жардамга келет эң мыкты натыйжа биз сергегирээк болуп дагы ичсек болот келемиштер менен муну текшерип көрүшкөн алардын бирине никотин ал эми калганына нейтралдык зат сайышкан андан соң арак ичиришкен бул байкуштарды эмне кылып қана кыйнашпады жыйынтыктап айтканда никотин сайылған келемиштер чынында көбүрөөк ичишкен а башкалары чектен алда канча эрте чыгып кетишкен демек кезектеги кечеге барып жатып эсиңди түйүр ал канчалык көп чексең ошончолук көп ичесиң ошону менен бирге чегүү жана ичүү ден соолукка зыян келтирүү экендигин унутпа а эгер экөөнү тең таптакыр жасабасаң организмиң менен ак чакабың сага рахмат айтышат спирт ичимдиктерин ичүү эмнеге тамеки тартууга түрткү берерин тамеки чегүү спирт ичимдигин ичүүнү талап кыларын эми билдиңиз күнүгө бир даана тамеки же бир шише сыра ичүү менен адам кантип тамеки чеккич же аракечке айланып кеткенин билбей калышы мүмкүн мээдеги ырахат кабылдагычтар никотиндин жана алкоголдун өз дозаларына тез көніп жана аларды көбөйтүүнү талап кыла баштайды. мына ушул жерде эң жағымсыз нерсе башталат тамеки менен алкоголго болгон көз карандылык сизди кантип тамеки таап тарту же ичимдик ичүү туралы ойларға түртөт мындай адатка кабылган адам бир куту тамеки бір тамек бир шише сырага көз каранды өз алдынчалуулуктан алыс болот мындан тышқары алкоголдың таасири менен мээ кыртышындагы тормоздук процесстер начарлайт натыйжада адам өзүнүн жүрүм турумун азыраак көзөмөлдөйт ошондуктан мас адамдар таң калыштуу жана уятсыз көрүнүп өзүн акылсыз жана күлкүлүү алып жүрүшөт ушундан улам мас абалында уруш талаш мушташ кырсык көп болот мас адамдар агрессивдүү же копол гана болбостон өздөрү да физикалык жана сексуалдык мүнөздөгү зомбулукка дуушар болушат негизинен мас адамды алдоо же тоноо оңой эми ден соолук жөнүндө балким буга чейин тамеки тартуу инсульт инфаркт астма өпкө жана тамак рагына чалдыгуу коркунучун жогорулатарын баардыгы билсе керек ичкиликти такай колдонуу боорду бөйрөктү жүрөктү жана мээни жабыркатат ичкиликке болгон көз карандылык психиканын туруктуу бузулушу менен аракечтикке айланып кетиши мүмкүн бирок адам тамекини алгач тартып же сыранын даамын татканда көз каранды болуу деген чындыкка коошпогондой сезилип бат эле таштап коем деп ойлошот бирок көз карандылык деген ошол андан арылуу өтө кыйын тамеки менен алкогольго байланыштуу оорулар дароо эле пайда болбойт ошондуктан көпчүлүк алардан коркпойт бирок бир нече айдан ал тургай бир нече жумадан кийин тамеки тарткандан кийин адам тез басканда же чуркаганда жөтөлүп аба жетпей калат тиштер сары түстөгү кэбир менен капталып териси жана чачы кочкул тартып баштайт тамеки чеккен же спирт ичимдиктеринен кийин адамдын оозунан чыккан жагымсыз жыт тууралуу сөз кылууга да арзыбайт ал эми өзүн көзөмөлдөй албаган мас адамдар кимге жагат аларга окшош болгуңар келеби эми бир жыл бою адамга тамеки чегүү жана ичимдик ичүү рахаты канча турарын эсептеп көрөлү жөн эле бир куту тамеки менен бир банка пивонун баасын үч жүз алтымыш беш күнгө көбөйтүп ал акчага канча нерсени сатып алса болорун элестетип көрүңүз тамеки жана спирт ичимдиктерин өндүрүүчүлөр жана сатуучулар адамдардын бир азга рахат алышынан эбегейсиз чоң киреше табарын элестетип көрүңүз кардар тамеки жана спирт ичимдиктерин сатып алган сайын сатып алуучу акчасын коротуп өндүрүүчүлөрдүн кирешесин көбөйтөт аларга дагы көп акча табууга жардам бергиңиз келебі? ден зыян қапчыққа соққу. Бұл елемес тамекі тамеки жана спирт ичимдиктери мээбизге күчтүү таасир этет аны талдап көрілі. атайын заттар мээнин іштешіне жардам берет алар нейромедиаторлар, же гормондор Алардың бірі дофамин Табиғи жол менен көңілі өзгі жаққан нерсені жасағанда пайда болот дофаминдин жардамы менен биз жеңиштердин кубанычын сезіп жаңы бийиктиктерге умтулуп тайманбас пландарды түзүп аларды ишке ашырууда туруктуулук көрсөтөбүз адам тамеки тартканда никотин дофаминдин пайда болушун шарттайт жана мээ бир аз убакыттан кийин бул процессти өз алдынча иштеп чыгууну токтотот демек адамдардын өз жетишкендиктери ачылыштары жана жеңиштери мурункудай ырахат бербей калат күч азыраак болуп бир нерсеге жетүү кыйын болуп бараткандай сезилет чыгынуу жана бир ишти баштоо үчүн адамдар тамеки тартууга болгон көз карандылыгын күчөтүп кайра кайра чегип башташат ал эми спирт ичимдиктери ичке кирип сиңгенде токсинге айланып организмди ууландырат токсиндердин таасиринен мээ клеткалары өлөт жөнөкөй тил менен айтканда адам бара бара акылсыз боло баштайт ал эми алкоголдон уулануу алсыз ачуулуу болуп коркуп депрессияга кабылат алардан арылуу үчүн адамдар кайра кайра ичип көңүл ачып же эс алууга аракет кылышат көптөгөн өлкөлөрдө өкмөт тамеки жана алкоголь ичимдиктерин колдонууну чектөө чараларын көрүшөт он сегиз жашка чыга элек адамдарга аларды сатууга тыюу салышат жарнамалоого жана коомдук жайларда колдонууга тыюу салышат өндүрүүчүлөргө тамеки тартуунун жана спирт ичимдиктеринин зыяндуулугу жөнүндө таңгактарга жазууга милдеттендиришет өз кезегинде алардын өндүрүүчүлөрү ар кандай айла амалдарды колдонушат зыяндуулугу аз деп жарыяланган жеңил тамекилерди вейптерди электрондук тамекилерди айкас деп аталган тамеки жылытуу тутумдарын кальяндарды сунуш кылышат чындыгында бул жаңылыктардын бардыгы тамекинин зыяндуулугун такыр азайтпайт жана ошол эле учурда андан да кымбатка турат кальяндын түтүнү тамекинин түтүнү сыяктуу эле зыяндуу күйүүчү заттарды камтыйт ошол эле учурда кальян көмүртек кычкыл газын көп бөлүп чыгарат ошол себептен кырк беш мүнөттүк кальян чегүү бир куту тамеки чегүүгө барабар кээ бир адамдар тамекиге караганда насвайды артык көрүшөт кичинекей тоболок таякча же киргил жашыл түстөгү порошок түрүндөгү оозго салчу тамеки же снюс кичинекей жаздыкча же кысылган порошок түрүндөгү сормо тамеки мындай тамекинин зыяны жоктой сезилиши мүмкүн анткени андан түтүн жана жыт чыкпайт чындыгында насвай менен снюс кадимки тамекиден да коркунучтуу аларды үй шартында өчүрүлгөн акиташ соода гүл куштун кыгы кээде ар кандай жыт берүүчү заттарды колдонуп жасашат бул тоголокторду чайнаганда же соргондо тамекини чеккенге караганда организмге көбүрөөк никотин кирип көз карандылык да жогору болот насвай менен снюс өпкөгө зыян келтирбейт бирок оозду тиштерди ашказандын былжыр челин жабыркатып тамеки сыяктуу ооздун кекиртектин жана башка оорулардын рак оорусуна алып келиши мүмкүн мындан тышкары алар дары сыяктуу таасир этип аң сезимди өзгөртүшөт баш айлануу эйфория ачуулануу башаламандык абалын жаратат көңүл коюуну жана эс тутумду начарлатат айланаңызда көптөгөн адамдар тамеки чегип арак ичип жатса алкоголь жана никотинге берилип кетүүдөн кантип сактануу керек тамеки чегүү же чекпөө сыраны даамдап көрүү бир стакан шарап ичип же ичпөө ар бир адам өзү чечет бирок бул чечимге башкалар таасир этиши мүмкүн туугандар достор тааныштардын тамеки чегип ичимдик ичиши бул көбүнчө кадимки нерсе катары кабылданышы мүмкүн эгер сиз чогуу болгуңуз келген компаниянын жигиттери тамеки чегүүнү же сыра ичүүнү сунуштап жатса эмне кылуу керек мындай сунуштан баш тартуу кыйынга турушу мүмкүн анткени көп учурда ага таандык жагдай орун алышы мүмкүн ичкиликке жана тамекиге жок деп айтуунун бир нече кеңештерин карап көрөлүчү эгерде ал компания тамеки жана алкогольсуз убакыт өткөрбөсө ал адаттар сизге жакпаса анда баарлашуу чөйрөнү өзгөртүү жөнүндө ойлонуш керек жакшылап карап көрүңүз тамекисиз жана алкогольсуз өздөрүнө кам көргөн көптөгөн кызыктуу адамдар бар көңүл ачуу үчүн тамеки тарткан жана ичимдик ичкен кечелерге баруунун кажети жоқ. Сіз жаратылышта пикник жасап жөө сейилдеп велосипеддеп, үйде үйдө чогулуп стол оюндарын ойноп музыка угуп бийлеп конкурстарды уюштуруп жана башка көптөгөн нерселерди жасай аласыз досторуңуз менен убакыт өткөргөн жерлердин да мааниси чоң бар же түнкү клуб ичкилик ичип тамеки тарткандарга белгилүү бирок үйдө же жагымдуу кафеде көңүлдүү кече уюштурса болот ал жерде түтүнгө ышталып жана ичимдик ичүүгө кыйнагандар болбойт көбүнчө адамдар эс алуу көңүл ачуу же унутуу үчүн ичишет жана тамеки тартышат бирок сиз буга чейин түшүнгөнүңөрдөй бул көйгөйдү чечпейт жаңыларын кошот никотин жана алкоголь мээге таасир этип депрессияны жана тынчсызданууну күчөтөт ошондуктан жашоодо қандайдыр бір жағымсыз нерсе олып кетсе тамекі чекпей жана ичимдик ичпестен жашауыңызды түшүнүү үшін себеп болады. бирок сізге спирт ичимдигин же тамеки сунушталсачы Алғач бұл өзіңіздің чечимиңиз экендигин унутпаңыз жана сіз жоқ деп жооп берүүгө акылуусуз эгер тең туштар шылдыңға алып сен эмне кичинекейсиңби коркосуңбу досторуң үшін еш нерсе болбойт дешсе бул манипуляция алардын айтканын кылуу менен чыныгы алсыздыкты көрсөтөсүз сиз мындай кеңештерге мен кичинекей эмесмин жана коркпойм жөн гана каалабайм жана болду деп түз кесе жооп бере аласыз бирок жок деп айтуу кээде өтө кыйынга турат ошентсе да аны жасоого болот кантип орундуу шылтоону табыңыз мен дары ичем ичкилик ичүүгө болбойт маанайдын жогбун айтыңыз каалабай турам көңүл жок жакпай турат эгер сен менин досум болсоң анда аны аткарасың деген сөзгө эгерде сен менин досум болсоң анда мени жайыма кой деп жооп бер же ишенимдүү түрдө болду тема жабылды деп айтыңыз чара калбай баратса зарыл жумуштарым бар деп кете берсеңиз болот мындай кырдаалда эң башкысы өзүн мүмкүн болушунча тынч жана ишенимдүү алып жүрүү керек ишенимдүү жүрүм турум урматтоо менен коштолот бүгүн биз тамекиге жана алкогольго көз карандылык кандайча пайда болот жана аны жеңүү эмнеге кыйын болоору тууралуу сүйлөштүк бул заттар ден соолукка зыян гана келтирбестен акырындап өзүбүздү жана жашообузду жаман жакка өзгөртө турганын билдик ошондой эле тамеки тартууга жана спирт ичимдиктерине берилип кетпөө үчүн башкалардын кысымына алдырбоо жана өз позициясын кантип коргош керектигин талкууладык Үйгі тапшырма Сабақта эмне жөнүндө сүйлөшкөнүбүздү эстеп бул алдарда жигиттер менен кыздар кандай кылса туура болорун ойлонуп көргүлө кырдаал номер 1. достор сейил бакта жүрүшкөндө тамекі тартууну сунуш кылган тааныш балдарга жолугуп калды кантип баш тартуу керек кырдаал номер 2. дос кыздар классташына тамеки тартууну сунуш кылышкан кыз тамеки чекпейт ошондуктан ал баш тартты ага эмне деп жооп кайтарышат коркок десе өзүңдү ким деп ойлоп жатасың номер үчүнчү кырдаал кыз өзүнүн туулган күнүнө жактырып жүргөн жигитти чакырды майрам көңүлдүү өттү бирок бардыгы сейилдөөгө чыкканда коноктордун бири ал балага тамеки сунуштады ал мурун тамеки чекпеген болсо эмне кылышы керек бул үй тапшырмаларды жакындарыңар менен талкуулап жообун өтүлгөн сабак боюнча жазгыла а мен жана ден қалайым, каалайм аман болғыла.